Салам, достор! Бүгүн биз «Ооба, жок» оюнун баштайбыз. Элдер менен сүйлөшүп көрөбүз. 1 мүнөттүн ичинде ооба же жок деп айтып койсо, анда ал утулат. Бул сөздөрдү колдонбошу керек, толук түрдө колдонбошу керек. Анда баштадык. Көк бөрү оюну жактыбы? Жакты. Эртең да келесизби? Келем. Бүгүн билетти чакыруу менен эле алдыңыз, э? Алдым, чакыруу менен, ооба. Девушкаңыз барбы? Жок. Эртең мен сизди киного чакырсам, келесизби? Ооба, келем. Ооба дедиңиз, утулдуңуз. Көк бөрүгө келдиңизби? Ооба. Утулдуңуз сиз. Университетте окуйсузбу? Каерде? Университетте окуйсузбу? Ооба. Утулдум уже. Мен да сүйлөшүп көрөм. Көк бөрү оюну жактыбы? Жакты. Бүгүн оюнга досуңуз менен келдиңизби? Ооба. Баштадык анда. Девушкаңыз барбы? Бар. Тамаша, жок. Уже утулдуңуз. А, жок деген уже утулдум, э? Баштадык. Келинчегиңиз барбы? Жок, даяр. Даярсыз. Көк бөрү жактыбы сизге? Жакты. Эртең да көк бөрүгө келесизби? Келбейм. Келинчегиңиз бар да? Жок. Жок деп койдуңуз, сиз утулдуңуз. Даярсызбы? Даярмын. Бүгүн кино жактыбы? Абдан жакты. Бүгүн киного подружкаңыз менен келдиңизби? Жок, мамам менен келди. Аи. Силер компанияда иштейсиңерби? Жок. Утулдуңуз. Кыргыздын уюткулуу оюну, эрендердин эр оюну көк бөрү жөнүндө тартылыптыр. Менимче, абдан жакты. Келинчегиңиз менен келдиңиз беле? Биргеликте келдик. Кызыңыз келдиби? Ал үйдө калды. Көк бөрү фильмине келдиңиз да? Албетте. Көк бөрү фильминин эмнеси кызыктар болуп жатат сизге? Мага тартылганы кызык болуп жатат. Кечээ эфир кызыктуу болдубу? Нью ТВде эфир абдан кызык болду. Эмнеси менен? Эң биринчи атмосферасы менен. Белектерди бердиңизби? Белектерди, албетте, белектерди көбүн бердик, ооба. Мисалы, албетте болот, албетте болот, болду. Бүгүнкү биздин Кумар мырза «албетте» деген сөз менен жеңишке жетти окшойт. Сизди куттуктайбыз, ийгилик!